Ассалому алейкум, жамаат, кандайсыздар, менин көрүүчүлөрүм? Сиздер көрүп тургандай, ушул дизельный генератор сатыкка чыгып атат. Бул 80 ваттык экен, туугандар. Ошону кичине ушу обзор кылып көрсөтүп берейин жана түшүндүрүп берейин, туугандар. Бул 80 ваттык деген ушул 15-16 үйдүн тогун каржылайт экен да. Бул жапжаңы, бир 15 саат эле иштеген экен, туугандар. Эми буну кандай жерге колдонулат негизи? Бул жана чоң чоң цехтерге, жанагындай супермаркет, тойканалар, мини заводдорго, жанагындай колбасный цех, ушул сыяктууларга колдонсоңуздар, тогуңуздарды каржылап берет да, өчүрбөй. Мисалы, бул трансформатордун неме жанына кошуп коюптур, свет өчөрү менен автоматически бир минуттан ичинде бул күйүп берет. Ушундай экен да. Бул солярка менен деди кожоюну. Буну ручной башкарсаңыздар да болот экен, анан автоматический да болот экен да. Мына, ичин ачканда ички көрүнүшү ушундай. Бул жагын да ачып көрсөтүп беребиз. Эми буну билгендер бар да, түшүнгөндөр, ушуну көрүп алыңыздар. Мына, ички акыбалы аябай жакшы экен. Бунун ичи ушундай экен. Бунун аркы бетине өттүк, анан бияк бети ушундай экен, өтө сонун, көрсөңүздөр, жапжаңы, туугандар. Баасына келсек, баасы 9500 доллар дейт, туугандар. Мына, жакшы экен, и то кеми бар экен, туугандар. Алам десеңиздер, кызыксаңыздар, ушу экранда турган номерге байланышыңыздар, жүктөп берет экен. Эми машинаңыздар менен келсеңиздер, жүктөп берет экен. Эми сонун нерсе экен да бул.